بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Истигфардын фазилети туурасында Аллах Таала өзүнүн кереметтүү Куранында: بسم الله الرحمن الرحيم، واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. صدق الله العظيم. Аллах Тааладан кечирим сурагыла, албетте, Аллах Таала кечиримдүү, мээримдүү зат. Сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассалам астында дарыялар аккан, үстүндө жан сергиткен багы бостондуу Тууба бейиши болсун кайсыл бир инсандын акыреттик амал китебинде көп истигфар табылган болсо деп айткан. Урматтуу туугандар, адам баласы ар дайым ката кемчилик жасайт, андыктан ал Аллах Тааладан көп кечирим сураш керек. Инсан канчалык көп истигфар айткан болсо, кечиримдүү Аллах Таала күнөөлөрүнү гана кечирип тым болбостон, аны Тууба аттуу бейишине да кийирет. Аллах Таала баарыбызды истигфар айтуучулардын катарында кылсын. Жараткандын баарыбызга жакшылыктары болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.